Эртең кандай болот экен деп кыжалат болуп жүрүп өтүп кеткен адам, бул тобокел кылбаган адам. Тобокел кылбаган адам Кудайдын жакшылыгынан куржалак калат. Тобокелдин төркүнү, тобокел кылуунун түбү — Алла Таала жараткан кандай гана абал болбосун, ага толук ыраазы болуп кабыл алууда жатат. Эгерде Кудай Таалам сага кандай бир тагдыр жазса, ошого ыраазы бол, урматтуу бир тууганым. Анткени Кудайдын берген сага жакшылыгы, бул сен билбесең дагы, сен үчүн сөзсүз түрдө жакшылык болуп эсептелет. Бир адамдар бар, урматтуу бир тууганым, бул авария болуп жыгылып, анан кийин бир буту кесилип калды, чолок болуп калды, абдан кайгырат. Бирок ошол эле машинеде башка бир адамдын эки буту кесилген, башка бир адамдын эки буту, эки колу кесилген, а башка бир адамдын башы кошулуп кеткен, урматтуу бир тууганым. Демек, сага келген тагдырдын жаманбы, жакшыбы, баардыгына ыраазы болуп, Кудайга шүгүр айтып, ошого ырахат алып жашай турган болсоң, урматтуу бир тууганым, демек, сен бактылуу адамсың деген сөз болот.